Орта Азия илимпозу Бируни эмнени ачкан? Жердин радиосун Дайл, Лап, Даган мүчөлөрүнүн уланышы менен жасалган сөз түркүмү. Санаты оч. Адамдардын эң алгачкы эмгек куралы жасалган металл. Коло. Кайсы физикалык бөлүкчөлөр эң биринчи ачылган? Электрондор. Биринчи эсептөө куралы деп эмне аталган? Манжалар. Тынч океандын алабындагы дарыялар кайсы? Амур, Уссури. Адам түзүп жараткан бардык нерсе жалпысынан эмне деп аталат? Цивилизация. Ядросунда бирдей сандагы протондор, бирок ар түрдүү сандагы нейтрондор бар химиялык элементтердин атомдору эмне деп аталат? Изотоптор. Окон хандыгынын акыркы башкаруучусу ким? Кудаяр хан. Айтылуу тарыхый инсан Курман Жандаткандын толуккандуу образы Түлөгөн Касымбековдун кайсы чыгармасында кездешет? Кел-кел.